Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар. Эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Күндүн темасы кыргыз тилин сактагандар жана саткандар. Мамлекеттик тил жөнүндө жаңы мыйзам. Биздин коногубуз жарандык активист, 1 май райондук районунун акиминин мурдагы орун басары Мавлян Аскарбеков. Мавлян мырза, эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздарбы? Рахмат. Негизи мамлекеттик тил жөнүндө мыйзам 84-жылы жылы кабыл алынган, андан кийин 2004-жылы жылы редакцияланган. 2 күн мурда Жогорку Кеңеш жаңы мыйзамды кабыл алды. Парламенттин төрагасы Нурлан Шакиев бул тарыхый окуя деди. Сиз ошо мыйзам менен тааныша алдыңызбы? Өзгөчөлүгү эмнеде? Туура айтасыз. Биздин кыргыз тили мыйзамы атайын бир этаптарда өтүп келген, сиз айтып келген мыйзамдар буга чейин калып келген. Бирок азыркы акыркы мыйзамдын негизги өзгөчөлүгү бул мыйзам бардык мамлекеттик жана муниципалдык саясий кызматты ээлегендерди кыргыз тилди билүүгө милдеттендирет. Буга чейин бизде мамлекеттик жана муниципалдык мыйзамга ылайык дагы кайрылуулар бардык тилде, каалаган тилде кыргызча, орусча мамлекеттик жана расмий тилде болуп келген. Мына азыркы мыйзамдын талабына ылайык бардык кызматкерлер мамлекеттик тилди билүүгө милдеттендирилип атат да. Бул менин оюмча кыргыз тилинин өнүгүү этабынын жаңы деңгээли деп айтсак болот. Бирок бул талап мурда деле бар болчу да. Анан канчалык деңгээлде мамлекет ушу өзү шарт түзүп берген? Тилдин өнүгүшүнө, ушу кыргыз тилинин колдонушуна, башка ушу Эми башка эле мисалы үчүн улуттун өкүлдөрүнө кандай шарттар түзүлгөн? Мурдагы мыйзамда биздин мамлекеттик муниципалдык кызматкерлердин кыргыз тилин билүү милдеттендирүү жобосу жок эле. Башкача айтканда, мына азыркы күндө дагы мамлекеттик муниципалдык кызматтарда болобу, жогорку саясий кызматтарда болобу, биздин өкүлчүлүк саясий кызматтарда болобу, депутаттарда болобу кыргыз тилин билбеген, бүгүнкү күндө дагы билбеген кызматкерлер, саясатчылар, депутаттар бар. Жергиликтүү кеңеште дагы, жогорку кеңеште дагы, жогорку административдик кызматта дагы, саясий кызматтарда дагы бар. Мына азыркы мыйзамдын негизги ошо өзгөчөлүгү, жобосу бул ошол кызматты ээлеген адамдар сөзсүз түрдө кыргыз тилин билүү. Ал жерде ошол мен таанышкан боюнча 5 деңгээлде билүү каралган. Ошонун ортончо билген тесттен, экзаменден өткөндөр кызматты ээлей алат деген талап бар. Бул дагы бир жолу айтып кетейин, бул кыргыз тилинин өнүгүшүнө кыргыз тилинин расмий иш кагаздарына толук кирişine жана ошол иш кагаздарынын жаңы нукта өнүгүшүнө шарт түзөт. Себеби буга чейинки мыйзамдар болгон, бирок мына мен өзүм дагы ошол муниципалдык кызматкер катары административдик жогорку кызмат ээлеген адам катары иштердин басымдуу бөлүгү расмий тилде болуп келген. Мисалы азыр тил комиссиясынын мүчөлөрү айтып жатат, улуттук тил комиссиясынынчы, эгерде мамлекеттик кызматкерлер, ушу муниципалдык кызматкерлер, жогорку кызмат орундагы адамдар, чиновниктер кыргыз тилин билбесе, иш алып барбаса, анда жумуштан кетет деп жатат. Аларга балким убакыт бериш керекпи? Мисалы үчүн ошол эле кыргыз эмес улуту, кыргыз улутундагы эмес, башка улуттун өкүлдөрүнө да убакыт бериш керекпи? Же аларга да талап бирдей болобу? Бул жагы кандай болуп калат? Эми дискриминация болуп атат деп да чыгышат да. Кечиресиздер, угулбай калды. Тил комиссиясын, улуттук тил комиссиясында айтышты, мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер өз ишин кыргыз тилинде, мамлекет тилинде алып барбаса, анда алар жумуштан кетет деди. Бул жагынан алып караганда, балким ошо кыргыз улутундагы эмес, башка улуттун өкүлдөрү үчүн бул мындай кандайдыр бир дискриминация болуп калбайбы? Аларга бир убакыт бериш керекпи ошо кыргыз тилин үйрөнүп, андан ары өзүнүн ишин улантып кеткенге? Анан дагы айтып чыгышат да, бул баягы
дискриминация болуп атат депчи. Жок, бул жерде эч кандай дискриминация боло турган шарттагы жобода болгону жок, биринчиден. Экинчиден, биз эгемен мамлекет катары калыптанып келе атканыбызга 30 жылдан ашты. Сиз айткандай, биринчи мыйзам 84-жү жылга кабыл алынган, кийинки мыйзамдарга ылайык мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер жана башка саясий кызматты ээлегендер кыргыз тили билүү зарыл экени дагы буга чейин айтылган талаптар коюлуп келген. Бирок мыйзам чегинде милдеттендирилген эмес. Башкача айтканда 30 жыл убакыт болгон. Эгер кыргыз эмес, башкача айтканда кыргыз тилин билбеген адам өзүнүн карьерасын муниципалдык кызматта, мамлекеттик кызматта же болбосо өкүлчүлүк кызматта депутаттыкка арнап ошол жакта карьера жасайм деген аракет болсо, ал сөзсүз тилде кыргыз тилин гана жалгыз билбестен орус тилин дагы, англис тилин дагы жетиштүү түрдө деңгээлде билүүсү зарыл экени бүгүнкү замандын талабы. Бул мыйзамдын эле талабы эмес, бул замандын талабы. Ал эми дискриминация деген бул жерде сөз да болбош керек. Себеби муниципалдык жана мамлекеттик кызматкер бул кадимки эле азыр ири компанияларда бар иштей турган болсоңуздар, ал жерде конкреттүү талап бар. Кыргызча, орусча, англисче билүү, Кытай компаниясында кытайча билүү талаптары бар. Мына муниципалдык кызматкер, мамлекеттик кызматкер дагы ошол эле компаниянын кызматкери катары эле элге кызмат кылуу үчүн биздин мамлекетте мамлекеттик жана расмий тил бар. Андан тышкары англис тили, кытай тили бар. Мына ошого байланыштуу мамлекеттик муниципалдык кызматкер болом деген адам билим алып, тил үйрөнүп, даярданып, максат коюп, анан ошол жака барыш керек. Анан мен кыргызчаны билбейт элем, мен англисчени билбейт элем, мен жалгыз эле орус тилинде сүйлөйм, же болбосо мен жалгыз эле кыргыз тилинде сүйлөйм, орусчаны билбейм деген дагы бул туура эмес. Ошондуктан заман бап бүгүнкү талаптардын негизинде менин оюмча жана замандын талабы бул бир эле кыргыз тилин билүү эмес, бул орус тилин дагы, англис тилин дагы, андан биринчи, эң биринчи кыргыз тилин жетишерлик деңгээлде билип мамлекеттик муниципалдык кызматта болобу, жогорку саясий кызматта болобу, же болбосо депутат болобу, элге кызмат кылуу бир топ жаңы сапатка деңгээлге чыгыш керек деген ойдомун. Тура ушул кабыл алынган мыйзам тууралуу Россия Федерациясынын тышкы иштер министрлигинин өкүлү Мария Захарова билдирүү жасап, анда Кыргызстан балансты сактап саясат алып барат деп ишенебиз деди да. Сиз бул комментарийге кандай карайсыз? Бул Кыргызстандын ички саясатына кийлигишүү эмеспи? Жок, мен оюмча Захарова жалгыз эле эмес, андан башка Орус Думасынын бир топ парламентарийи жана өтө популярдуу медиа эксперттери бул маселе боюнча бир эмес бир нече ирет айтып келишкен. Алардын биз позициясын так билебиз. Алардын пикири жана алардын ою. Мен оюмча биз алардын оюна, пикирине терикпешибиз керек. Өзүбүздүн саясатыбызды жүргүзүшүбүз керек. Дагы бир ирет Захарова айымга жана ошол эле Жогорку Кеңештин Думасынын парламентарийлерине, медиа эксперттерине мен мына кайрылып кетет элем. Урматтуу биздин стратегиялык өнөктөш мамлекеттин өкүлдөрү, бир эмес бир нече ирет биздин Жогорку Кеңештин депутаттары дагы мына кечээ жакында профессор тышкы иштер дипломатиялык академиясынын өкүлү дагы бир нече айтып кетти. Жалгыз борбор Азия деле эмес, Евразия чөлкөмүндө жалгыз Кыргызстанда расмий статус орус тилинде биздин гана мамлекетте берилген. Биздин Ал гана эми мамлекетте басымдуу мектеп, жогорку окуу жайлар, бала бакчалар, эң маанилүүсү интернет айдыңында басымдуу бөлүгү орусча болуп келе жатат. Биз баланста эмес. Биздин бүгүн дисбаланс, башкача айтканда крен орус тилине көбүрөөк басым болуп жатат. Биз орус тилинин кандайдыр бир дискриминация жоюйлу же адан кетели деген ой жок.
Sebebi biz zamanbap canımın sayısalçıları düşünüğümenin avlalavuz. Bizdin konkurrenttü canımın sayısalçıları olu, biznesmenleri olu, yaşları olu, insanlar olu. Biz keminde üç dilde erkin sülüşüyüz gerek. Bu Kırgız dili, Orus dili, Anglis dili, Kıtay dili, cana başka dilleri. Biz poliglot, başka çaytkanda göp dildi erkin sülögön güçlü insanlardı daerdey turgan maksat koygon sayasatı jürgüzüp jatabız. Oşol sayasattın içinde Orus dilinde ordu var. Biz anı jokko çıkargan jeribiz jok. Oşon üçün men daha bir jol aytat elem, биздин депутаттар, биздин президент жана башкалар бирөөдүн алдында же Захарованын алдында актануунун кереги жок, жана терикпеш керек. Биз өзүбүздүн саясатыбызды, өзүбүздүн максатыбызды билебиз. Биз кандай багытта кетип баратканыбызды билебиз. Жана биз өзүбүздүн иденттүүлүктү, тилибизди сактай турган жана көп тилдүүлүккө багыт алган саясат жүргүзүп жатканыбызды баса белгилеп айткыбыз келет. Мавлен Мырза, а ошол эле убакта мисалы үчүн азыр Facebook колдонуучулар, көптөгөн жана социалдык тармактын колдонуучулары талкуулап, эмне үчүн биздин тышкы иштер министрлик жооп бербей жатат деп атат. Анткени Мария Захарова эми расмий өкүл болуп атпайбы Россиянын тышкы иштер министрининчи? Анан бир расмий жооп болуш керекпи биз тараптан, биздин тышкы иштер министрлиги тарабынан? Эң туура айтасыз. Мен дагы бир жолу айтайын. Тилекке каршы биздин улуу муун саясатчылар СССР убагында тарбияланып, такыр башка менталитет, түшүнүк жана баалуулуктар менен тарбияланып калган. Тилекке каршы. Мына кечээ Акылбек Жапаров эмне деди? Акылбек Жапаров айтты. Суу ресурстарын Кудай берген деп айтты. Bunlar eser o anda tarbiyalanan sayısatçılarda muğunu. Bu bizdin ölkö, egemen ölkökken. Ben uşul mamleketke, 7 milyon halka cevapkerçilik diyorken degen sezim bularda yok. Kırgız dilin, ürp adatın, kada saltın, madaniyatın, bağlılığın, düşünügün, giyik urpahtarga, buzbay, talkalavay, ötküspereli degen düşünük dağı tileke karşı az. Sebebi bulardı İlgerten SSR tarbiya bergen. Al jakta başka bağlılıklar, başka prinsipler, başka düşünükler bolgon. Oşondukten hazır Akılbek Japaraftan bu je oşol ele bizdin dışkı işler ministrinden bir de kendi talap kılıp je bolbosa reaksiya kılığını suranu je bolbosa mana özüňizdir geçe gördüňizdir oşol ele profesör dip akademiyanın profesörün aytkan sözüne terigü men oyunca gereği jok. Ал адамдар, ал муун ошондо тарбияланган. Аларга миң айтасыңбы, алардын баалуулугу, көз карашы такыр башка. Бирок биздин муун эгемен мамлекетте чоңойгонбуз. Мына биз көз карандысыз мамлекетте чоңойгонбуз. Эркин мамлекетте чоңойгонбуз. Бизди Пионер, Октябрят, Комсомол, КПСС-ке мүчө кылып тияка бул жакка айдаган эмес. Биз өзүбүздүн чоосту өзүбүз кезип, эркин мамлекетте чоңойгон муунбуз. Биз ошон үчүн айтып атабыз. Биз андайга терикпейбиз. Биздин так максатыбыз бар. Биз кандай мамлекет курушубуз керек? Өзүбүздүн идентүлүктү, өзүбүздүн менталитет ажылышыбыз керек. Дүйнөдө кандай орунду ээлешибиз керек дегенди так түшүнөбүз. Ошондуктан бирөөдүн сөзүнө теригип ага жооп берүүнүн аны тышкы иштер министрине суранууну дагы кажети жок. Эгер мен тышкы иштер министри болсом, сөзсүз мен башкача жооп бермекмин. Себеби сиз айткандай бул биздин негиз ядро өзөгүбүз. Кыргыз дили бул биздин өзөк. Эгер биз өзөгүбүздү жогото турган болсок, Сибирдеги 100'den ашуун этникалык азчылыктар жок болгондой эле кийинки 100 жылдыкта биз деле жок болуп кетишибиз толук ыктымал. Ошондуктан Мавлен Мырза, муну түшүнүп айта тургандар айтмак. сиз азыр айтып кетпеңиз ошо профессор депчи. Көрүүчүлөрдүн эсине сала кетейин, ошо Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин алдындагы дипломатиялык академиянын профессору Айнур Жоробекова Орусияда конференцияда сөзүн сүйлөп жатып, тагыраагы ошо улуттук крокодилдер деген сөзү кызуу талкууга алынды да. Анан
Жогорку кеңештин депутаттары жу бийик трибунадан Жоробекованы жоопко тартууну да талап кылышты. Ошо тууралуу бир кыска видеону көрсөк, азыр андан кийин суроо болот. Кыргыз улутун шылдың кылып келекелеген болгондо дагы окумуштуу профессор, тарых илимдеринин кандидаты Айнур Жоробекова деген тышкы иштер министрине караштуу дипломатиялык академияда кафедра башчы болгондо дагы эл аралык мамилелер укук деп аталыштагы кафедранын башчысы барып шылдың кылып келди. Бир чоң эл аралык иш чарада. Мына менин сөзмө сөз окуп берейин сиздерге. Ал жерде ал ошол мындай деп атат. Медиа боюнча айтсак, толук Борбор Азия үчүн жооп бере албайм. Бирок бизде орус тили расмий тил катары баш мыйзамда жазылган. Кыргызстандын аймагында 90% спутник таркайт. Кыргыз жана орус тилинен билим берген мектептер дээрлик тең чамалуу. Улуттук крокодилдердин каалоосуна каршы жогорку окуу жайларда окутуу орус тилинде жүргүзүлүп келет деп атат. Улуттук крокодилдер деп атат. Мен бул жерден билим берүү министрине да кайрылат элем. Улуттук крокодилдердин Нарын дарыясынан эмес, мына профессорлор улутка, элге крокодилдер деп коюп атат. Эл экен улуттук крокодилдер. Улуттун улуту үчүн күйгөн. Мен ушул жерден муну мына кылмыш жаза кодексинин 330-чу беренесинде турат. Улуттук ар намысына кемсинтүүгө багытталган аракеттер деп бул буга окшогон болгондо да кафедрада кафедраны жетектеп биздин билим берүү стандарттарыбызды программаларыбызды кандайча окутуп атат. Бул дипломат, мындайча айтканда дипломаттын айткан сөзү айтар сөзү ушулбу? Улутка шек келтирип аткан окутуучулар, окумуштуулар окуу жайда иштебеш да керек, кылмыш жазасына тартылыш керек мындай окумуштуулар. Рахмат. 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 Бул боюнча мен дагы дароо реакция жасап тышкы иштер министринин өзүнө айттым, тапшырдым. Бул боюнча сөзсүз иликтөө жүргүзгүлө, териштиргиле деп. Бул абдан кыргыз элин, кыргыз улутун мазактоо болуп эсептелинет. Буга биз эч качан жол бербейбиз. Айрыкча эне тилге, мамлекеттик тилге күйгөн мекенчилдерге карата айтылган сөзү кечирилгис жана чоң жоопкерчиликке тартылат деп мен ойлойм. Биз башкаларга сабак болуш үчүн дагы бул маселе катуу жазаланыш керек. Мына азыр көргөндөй бул кызуу талкуу жаратты бул Жоробекованын сөзү. Жоробекова өзү кечирим да сурады. Бирок ушул көйгөй окуя бир чоң көйгөйдүн бар экендигин айкинеледи да. Кыргыз тилин жана баалуулуктарын сактап калууга жан үргөн калктын калың катмары жана ошол эле убакта орус тилдүү топтун бир ажырымы ошонун ордосунда ажырым бар экени көрүнүп калды да, сиз ошого макулсузбу? Жок, мен мындай ойго кошула албайм. Себеби бизде мына мен жеке досторумдагы орус тилдүү көп досторум бар. Кыргыздын чыныгы патриоттору, кыргыздын эли мамлекети үчүн чындап жан үрөгөн, бирок орус тилдүү кыргыз көп улан кыздары бар. Кыргызстанда дагы, Америкада, Европада, ошол эле Россияда болобу, Турцияда, Японияда болобу жогорку окуу жайларды бүткөн. Биз аларды күнөөлөшүбүз керек, жектешибиз керек дагы. Себеби ал убакта ошондой системада ал ошондой тарбия жана ошондой тил үйрөтүшкөн. Бирок тилекке каршы ошонун ичинен ошондой адамдар дагы чыгып жатат. Өз улутун, өз тилин жектеген бизден улуу Чыңгыз Айтматов жазып кеткендей манкурттар тилекке каршы көп болуп жатат. Мен бул тенденция биринчи ирет болуп аткан жок. Мен сизге дагы ошол биздин көрүүчүлөргө да эсине сала кетейин. 2 жыл башта эмес, 3 жыл башта болуп калды болуш керек. Билимдик партиясынын лидери Аманкулов Россия Федерациясында расмий саясий партиянын лидери катары расмий жолугушууда айткан сөзү дагы бул мамлекеттин улуттук ар намыска шек келтире турган жана биздин жаза кодекс менен улут кылмыш жаза кодекс менен жоопко тартыла турган сөздөрдү айткан. Мына мен да ошондо өзүм атайын түз эфирге чыгып
Мындай айтууга каршы жана ал адамды жоопкерчиликке тартуу боюнча өз пикиримди айтып чыккам. Эсиңиздерде болсо, ошол Аманкулов расмий, башкача айтканда чоң саясий деңгээлде жолугушууда ачык эле айтып атат: биз 30 жыл жүрдүк, бизге эркиндик жарашпайт экен, биз кайра кайтышыбыз керек экен, башка мамлекеттин курамына деген ойду айткан. Мына кечеги профессордун айткан сөзүнөн кийин мен расмий биздин жогорку кеңештин төрагасы Нурлан Шакиев мырзага дагы кайрылуу кылгам. Кайрылуунун негизги максаты бул жөнөкөй жаран эмес. Мен баса белгилеп айтып кетейин. Аманкулов дагы, кечеги профессор дагы жөнөкөй жаран эмес. Бул кыргыз мамлекетинин өкүлү катары ири эл аралык деңгээлдеги форумда айтылган сөзү үчүн жооп бериш керек. Бул улуттук карнамызга шек келтирген бир нече беренеге туура келген кылмыш жазады десек болот. Анан мындай тенденция кайталанбаш үчүн жана жогорку саясий кызматты ээлеген ушундай өкүлдөр, элчиликтер негизи эле дүйнө аренасында биздин кыргыз мамлекетинин атынан сөз сүйлөп же болбосо позициясын билдирип жаткан адамдар жоопкерчиликти сезе билүүсү зарыл экенин белгилеш үчүн сөзсүз түрдө мен кечеги профессорду кечирим суратып же сөгүш жарыялатуу эмес, кызматтан четтетүү жана жоопкерчиликке тартуу маселесин койгом. Башка адамдар дагы, жогорку кызматты ээлеген адамдар дагы кыргыз улутуна, мамлекеттүүлүгүнө, эгемендигине шек келтире турган бир дагы сөз чыкпаш керек. Бул биздин өзөк, бул биздин негиз. Ошондуктан бул өтө маанилүү маселе. Аманкулов дагы тилекке каршы жоопко тартылбай калган. Мына азыр биз кече Шакиев мырза парламентте атайын токтом кабыл алабы же болбосо кайрылуу кылдыбы жоопкерчилигин кароо маселесинде. Менин оюмча бул менен чекит коюлуш керек, бардыгына жеткиликтүү жана түшүнүктүү болуш керек. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнө, эгемендигине, улуттук ар намыска шек келтире турган адамдардын бардыгы тиешелүү жоопко тартыла турганы бардыгына маалым болуш керек. Ошо эмнеге мамлекеттик тилде жооп бербейсиз деген суроолор көбүнчө ошо парламентте көтөрүлөт да. Бирок ошол эле замат бул талаптын каршылаштары чыгат. Эң башкысы жакшы адис болсо болду да, орусча сүйлөсө дагы депчи. Анан коом баягы эки жаатка бөлүнүп жатып калат да. Ушу жаңы мыйзам иштеп баштагандан кийин бул талашка чекит коюлат деп ишене алабызбы? Жок, бул чекит жакында коюлбайт. Бирок ошол чекиттин коюлушуна бул дагы бир кадам. Биз бул кадамды өтө кеч жасап жатабыз. Абдан кечигип жатабыз. Казакстанды алыңыздар, Өзбекстанды алгыла, Тажикстанды алгыла. Мен Чыгыш Европа пост советтик мамлекеттерде айткан жерим жок. Мына биздин кошуналарды айтып атам. Грузияны алалы. Булар эч ак өзүнүн идентитүүлүгүн бекемдеп, тилин бекемдеп, улуттук арнамыз каада салттарын түптөп туура бир идеологияны сиңире алышкан. Булар улут катары бардык этносторду улут катары бириктирип алышкан. Бул өтө маанилүү маселе. Бир улутту биз түзүш үчүн кыргыз мамлекетинде 80'ден ашуун этникалык азчылыктарды бириктиришибиз керек. Бириктирүүнүн бир гана жолу бар. Бул тил аркылуу. Бир тил аркылуу гана биригет. Мен кыскача эле бир мисалды айтып берейин. Улуу Британия, Индия континентин кетип атканда Индия, Пакистан, Бангладештен ондогон миллион мигранттар Улуу Британияга көчүп келген. Негизги маселеси болуп ошо 50-60 жыл негизги маселеси болуп биз буларды өзүбүздүн коому кантип кошобуз деген маселе турган. Ошондо өкмөттө жакшы саясат иштелип чыккан. Биз улуу муунду тарбиялай албайбыз, себеби алар калтанып калган. Бирок биз ошолордун балдарын тарбиялоого киришибиз керек деп. Ошондо Улуу Британияда толук медиа, мультфильм, телелердин бардыгы англисче болгон, үйрөтүүчү атайын сериалдар, бала бакча, мектеп, университеттердин бардыгына киргизип бекер. Жыйынтыгында бүгүн эмне болду? Жыйынтыгында бүгүн Улуу Британияда
ondogon шаарларда индус мэрлер, Пакистан, Бангладештен мэрлер жана премьер-министри бүгүн башка улут. Бирок мен конкреттүү айтайын, Лондондун мэри, өзүңүздөр билесиздер, мусулман Пакистандан, ошого суроо берет бир журналист. Сиз кимсиз дейт? Ошондо ал мэр айтат: "Мен биринчи лондонермин" дейт. Лондондо төрөлгөн жаранын дейт биринчи. Анан мен британдыкмын дейт. Анан мен мусулманмын. Анан мен пакистанмын дейт. Көрдүңүздөрбү? Приоритеттери кандай? Бул деген Улуу Британия ошол кандай гана улут болбосун, кандай гана мамлекеттен келбесин, бардыгын өзүнө коомуна кошуп бир улут кылып түзүп алышкан. Бул абдан чоң саясат. Бул саясатты тилекке каршы биздин СССР убагында төрөлгөн, тарбияланган саясатчылар түшүнбөй жатат. Эң биринчи улутту биз бекемдешибиз керек. 80'den aşuğun bizde etnik alık azçılıklar var, özünüzdür bilesidir. Oşalordun bağırdığı biz bir ulut bolşuğuz gerek. Narod i nasileniye есть. Nasileniye degen bu jönele bir teritoriyada yaşayan eldir. Oşalordun bir ulut kılı, bir kalk, bir el kılış, el bu mamlekettin milleti. A mamlekettin milletin işke aşırı birinci metadı, yolu bu dil. Dil arkalı oşalarga biz yetkiliyiz gerek. Kırgız menen kant bilgi eriş gerek. Kanday bir tamaşalar bolot. Birbirin jakın düşüne turganday. Bu öte çoğun ilimi jaktan sayasi çeşimderdin negizinde kağılala turgan çeşimder. Bu ayt otpayın bu. Mınday misaldar abdan köp. Singapur, Malazya, mınakey. Köp uluttuk. Köp etnikalık mamlekettir bir ulut tüskönçü. Buna geçerli tüskön. Biz oşalardun tajırbazını eski alıp bizge adaptaştırıp tez arada çağıranı görüşüyüz gerek. Sebebi tileke karşı buna hazır hükümet çeşim kalı olatı 9 mektep salavuz 9'un da ten orsça okutulat administrasyaz bardığı tigilcaktan şaylanat deyip. Men konkretti misal geltirip gelem. Men jakında da bir çoğun konferensiyaya katıştım ele. Jogorku bilim jönündö bizde ötüp ketti. Men oşol jerde oturgan deputattarga ректорларга бардыгына бир эле суроо койдум. Урматтуу ректорлор, азыр сиздердин окуп жаткан студенттер 4-чү курстун Саут университетинин бир студенти, Арабаевтен бир студент, Турецкий университеттен бир студент, Американский, Славянскийден бир студент деп келип 4-чү курстардан отургузуп туруп 3 суроо берсеңиздер, эч качан 3 суроодо компромисске келе алышпайт. Себеби түркүн тилде үйрөнүп атышат, түркүн баалуулукта, түркүн идеологияда жана түркүн түшүнүктө сабак билим берилип атат. Бул эртең биздин коом чаржайыт болот деген тастыктап турат. Мына ошол мектепте бала бакчадан башташ керек. Мектеп жана жогорку окуу жайдан биз бир улутту түзө турган жаңы муунду тарбиялап чыгышыбыз керек. Ошо сиз жаңы муунду айтып койсуз. Менин баамымда ушу азыркы жаштар баягы улуттук идентификациясына көбүрөөк басым жасап жатышат да. Мен кыргызстандыкмын, менин тилим кыргыз, мен киргиз эмес, мен кыргызмын депчи, киргизский язык эмес, кыргызский язык деп. Айрыкча ушу акыркы Украинада болгон согуштан кийин баягы патриоттук сезимдер ойгонгондой болду да жаштарда, өзгөчө ушу шаардын тургундарында. Демек жаштар түшүнүп, ошо идентификацияга басым жасап, демек биздин келечек бар. Демек биздин улуттун улут болуп калыптанышыбызга бир үмүт бар. Туурабы? Үмүт болуш керек. Үмүт сөзсүз. Үмүтсүз баягы жашоо жок дегендейчи. Бирок бизде тилекке каршы андай статистика жок. Сиз айтып аткандай статистика жок. Мен тескерисинче корком. Мен тескерисинче корком. Кудай сактасын. Эгер бүгүн биздин мамлекетте референдум болуп, бир мамлекетке кошулуп кетели, дезек басымдуу бөлүгү мүмкүн туура эмес ойлонгон, же болбосо пропагандынын жыйынтыгынын негизинде туура эмес чечим чыгарып коюшу мүмкүн деген менде коркунуч бар.
Ошондуктан сиздин ой абдан жакшы, бирок тилекке каршы мен коомду көрөм, достор, тааныштар, башкалардан сурайм. Бир тобу, бир топ бөлүгү пропагандага суугарылгандары тилекке каршы такыр башка баалуулук түшүнүктөр менен жашап турат. Кыргыздар, мен башка улуттарды айтпай эле, башка улуттарды айтпай эле. Ошондуктан бүгүн эми мен билбейм, Акылбек Жапаров ал жакта иш жүргүзгөндөй мен көргөн жокмун. Ал эми биздин президент бул жакта чоң иш жүргүзүүсүн мен каалайт элем. Бул илимий жактан конкреттүү түрдө программа жазылып чыгарылыш керек. Мен айткан мамлекеттердин тажрыйбасын эске алуу менен Улуу Британия, ошол эле Сингапур, Малайзия, мына жакынкы эле ошолордун баардыгын эске алып, чыгыш Европада кандай трансформация болгон, ошолорду эске алуу менен биз программа жазып чыгышыбыз керек. 5, 10, 20 жылдык программаны жазып чыгып, ошону ишке ашырышыбыз керек. Бүгүн жөн эле статистика менен Бишкекте бала бакчалардын басымдуу бөлүгүн караңыздар. Бүгүн сиздин кичинекей балаңыз биринчи тили орус тили. Сиздин жана менин балдарымдын биринчи тили орус тили. Эмнеге деген суроону коюш керек. Мына эгер бизде ошондой реалдуулук болуп атса, анан сөзсүз үмүттөнүшүбүз керек, бирок мамлекет конкреттүү чараларды көрүш керек. Себеби үмүт бир, реалдуулук такыр башка болуп атат. Демек ошо жыйынтыктай келгенде бул мыйзамды кабыл алып коюп эле ошо менен мына эми өнүгүп өсүп кетебиз дебей комплекстүү иш алып барышыбыз керек. Жана сиз айтып өткөн нерселердин баарын ошо эске алуу менен бийлик дагы органдар дагы ошо иш алып барса, буюрса улуттук бир улут болуп калыптанышыбызга өбөлгө болот го деп ойлойм. Бүгүнкү ушу эфирибиз аяктап бара жатат. Мавлян мырза, сиздин кызыктуу маегиңизге ыраазычылык билдиребиз. Көрөрмандарын жана угармандарын эсине сала кетсем, биз бүгүн кыргыз тилин сактагандар жана саткандар мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамды талкууладык. Биздин эфирден алыстабаңыздар, биз дагы да болсо күндүн актуалдуу темалары менен сиздер менен баарлашып турмакпыз. Ал эми биз Мавлян мырза экөөбүз сиздердин купулуңузга толгон суроо жоопторго жооп бердик деп ойлойбуз. Сак саламатта туруңуздар. Мавлян мырза, сизге да рахмат. Саламатта калыңыздар. Ыраазычылык сизге, рахмат.